Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 23 декабрда өлкөдө аккредитацияланган бир катар чет мамлекеттердин атайын жана ыйгарым укуктуу элчилеринин ишеним грамоталарын кабыл алды. Ишеним грамоталарын Швейцария конфедерациясынын элчиси Оливия Бангертер, Монголияныкы Ганхуяк Садном жана Азербайжан Республикасыныкы Латиф Сейфаттин Оглу Гандилов тапшырды. Азем башталардын алдында чет элдик дипломатиялык миссия башчыларын Ардак Кароол тосуп алды. Ишеним грамоталарын тапшыруу аземинен кийин президент Садыр Жапаровдун ар бир дипломат менен эки тараптуу жолугушууларынын жүрүшүндө өз ара мамилелерди тереңдетүүнүн, саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты бекемдөөнүн, соода жүгүртүү жана инвестициялык кызматташтыкты арттыруунун актуалдуу маселелери талкууланды. Мамлекет башчысы элчилерди жогорку жана жоопкерчиликтүү кызматка дайындалышы менен куттуктады. Ал өкүлчүлүк кылган өлкөлөр менен эки тараптуу жана эл аралык уюмдардын алкагында өз ара кызыкчылык туудурган бардык тармакта кызматташууну бекемдөөгө даяр экенин билдирди. Мамлекет башчысы мамлекеттер аралык саясий жана маданий гуманитардык мамилелерди өнүктүрүүнүн жана тереңдетүүнүн, ошондой эле түз соода экономикалык байланыштарды түзүүнүн жана Кыргызстанга чет элдик инвестицияларды тартууга дем берүүчү чаралардын маанилүүлүгүнө көңүл бурду. Садыр Жапаров Кыргызстандын артыкчылыктуу милдеттеринин бири чет элдик инвесторлордун кызыкчылыгын коргоо экенин баса белгиледи. Бул үчүн өлкө жетекчилиги республикадагы инвестициялык климатты жакшыртуу боюнча активдүү иш алып барууда жана кыргыз тарап чет элдик инвесторлор менен биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга даяр экендигин билдирди. Өз кезегинде Швейцариянын элчиси Оливия Бангертер анын өлкөсү менен Кыргызстандын ортосунда көп окшоштуктар бар экенин белгиледи. Ал Садыр Жапаровду Кыргызстандын демилгеси боюнча бунун башкы ассамблеясында 2022 жыл эл аралык тоолорду туруктуу өнүгүүсү деп жарыялоо жөнүндө резолюцияны кабыл алышы менен, ошондой эле парламенттик шайлоолордун өтүшү менен куттуктады. Оливия Бангертер Швейцариянын тыгыз өз ара кызматташууга жана Кыргызстанды өнүктүрүү программасына 22 миллион АКШ долларын бөлүүгө даярдыгын белгиледи. Элчи Ганхуяк Садном Монголиянын президенти Ухнагин Хурэлсухтун ысык саламын жеткирип, өлкөлөр ортосунда саясий байланыштын жогорку деңгээлин белгиледи. Ал келерки жылы эки мамлекеттин ортосунда дипломатиялык мамилелердин орногонуна 30 жыл толорун эске салды. Кыргызстан Борбор Азия чөлкөмүндөгү боордош өлкө экенин баса белгилеген Ганхуяк Садном айыл чарба жана жеңил өнөр жай тармагындагы алакаларды кеңейтүүгө даярдыгын, бул жерде чоң потенциал бар экенин белгиледи. Ошондой эле Монголиянын элчиси Кыргызстанды ээп мейкиндигинде төрагалык кылуусунун башталышы менен куттуктады. Азербайжандын элчиси Латиф Сейфаттин Оглу Гандилов өлкөлөрдү байыркы түрк тамыры жана советтору боюнча жалпы тарых, маданий жана руханий мурастар бириктирип турганын баса белгиледи. Элчи эки өлкөнүн бардык эл аралык маселелер боюнча көз караштары жакын экенин белгилеп, Азербайжандын Кыргызстан менен инвестициялык кызматташуусун арттырууга даярдыгын баса белгиледи. Жолугушуулардын соңунда мамлекет башчысы Кыргызстандын ынак коңшулаштык, достук жана кызматташтыкты өнүктүрүүгө кызыктар экенин дагы бир жолу белгилеп, элчилердин маанилүү жана жооптуу дипломатиялык кызматына ийгиликтерди каалады. Кыргызстанга жүк ташуучу вагондордун биринчи партиясынын келиши Кыргыз темир жолун жаңылоонун башталышы. Бул туурасында министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Азиз Алиев Бишкек 1 темир жол станцияларында өлкөгө 10 вагондун алынып келишине байланыштуу өткөн иш-чаранын жүрүшүндө билдирди. Азиз Алиев белгилегендей, Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин алдына өлкөнүн транзиттик потенциалын жогорулатуу жана экономикадагы жүктөрдү ташууга болгон муктаждыктарды канааттандыруу милдети коюлган. Буга байланыштуу министрлер кабинети 100 жүк ташуучу вагон сатып алуу чечимин кабыл алган. Быйыл 2020 жылга салыштырмалуу бюджеттин кирешеси 41,4 миллиард сомго же 43,2% өскөн. Ал эми 11 айда республикалык бюджеттин кирешеси 137,2 миллиард сомду түзүп, план 105% профицит менен аткарылгандыгы маалымдалды.
Эми эгер азыр жана айтып кеткен эле профицит бюджеттин профицити болгондо эгерде сынга караша мурдагы бул жакшы нерсе. Анткени мен бизде 15 миллиардтай кандай бир дефицит болуп келген бюджеттин тартышы жетишпеген. Анын көбүнчөсү ошо социалдык пособие же кандай бир программалар ишке ашпай калган да. Эми бул толугу менен баягы жыл бүткөндө дагы саналып чыгат. Эгерде ошо бизде 172 миллиард бюджетибиз бар Кыргыз Республикасынын. Эгерде ошо бюджет мисалы андан да ашып кетсе, албетте бул жакшы көрүнөт. Бюджетке жалпысынан 95,7 миллиард сом чогултулуп, бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу 25,4 миллиард сомго арбын болгон. Ал эми салыктык эмес кирешелер 32 миллиард сомду түзүп, былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 10 миллиардка көп экендиги айтылат. Билиш керек, бизде ошо инфляция да болуп баратпайбы? Ошону да жапканга кандайдыр баланс болуп калат да. Демек, бул жагы жагдай жакшы. Негизи эле ошо экономика жактанчы жагдай жакшы да. Эгерде ошондой болсо, кийинки жылдагы ошо бюджеттерди мындай реалдуу көбөйтүп алганга дагы колунан келет. Кыргыз Республикасы эми жалпы айтканда бул жетиштүү. Анткени дагы бир жолу айтып келдим, көп жылдан бери бизде бюджет дефицит болуп келген. Республикалык бюджеттин кирешеси инфляция жана бир катар азык-түлүктүн баасынын жогорулашы эсепке алынбастан пландаштырылган. Мындан улам экономисттер өлкөнүн бюджетинин киреше булагынын басымдуу бөлүгүн тышкы экономикалык ишмердүүлүккө жана импортко төлөнгөн салыктар түзөөрүн, ошондой эле буга атайын кызматтын коррупция менен күрөшүү иш-аракети да себеп болгонун айтышат. Азыр бийлик аракет кылып атат. Өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, ал баягы коррупция маселелеринде, ошонун ичинде көп схема болуп, канча мамлекетке зыян тийгизип, бул баягы бир эле кармагандардын алардын төлөмдөрү гана эмес, бул көп тармактарга өзүнүн таасирин берип, ал жерден пайда көп, ал бир жагы. Экинчи жакта азыр баягы улуттук 26-жылга чейин конкреттүү түрдө бир улуттук стратегия кабыл алынбадыбы? Ошону ишке ашыруу боюнча конкреттүү түрдө кандай чаралар жакын арада экономикада каралат. Ошонун ичинде кайсы тармакта эмне болот, аны деле администрациядан бүт коомчулукка талкууга берилет. Буга чейин экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев быйыл мамлекеттик бюджет 310 миллиард сом менен жыйынтыкталарын, ошондой эле бүгүнкү күндө бюджеттин тартыштыгы жок экенин айткан. Кыргызстанда көргөн маселе бул коррупция болду. Канча жылдан биринчиси. Экинчиси бул саясий коррупция. Анан аны жоготпосо эч кандай жылыш, эч кандай өнүгүү болбойт да. Мен ойлойм бул максат болсо да, бирок аны укук жагынан дагы эмеч керек да. Мындай чечкимдүү болуш керек. Анан адилеттүү суд болуш керек. Анан бул дагы негизги максат ошондо. Кедейчилик жана коррупцияны жойсок, анда Кыргызстанда көп кадам менен биз жакшы деңгээлге өтөрөбүз. Эске салсак, министрлер кабинетинин жетекчиси Акылбек Жапаров бюджетти быйыл 280 миллиард сомго, келерки жылы 400 миллиард сомго жеткирерин билдирген. Гүлдана Мумунова, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.